кеш парыз бар, алтым алынбак канталас бар, жети облас калас бар, 8-9 ночи деле баккан балас бар, эркектер ат чалында уктаган, аялдары түз жолуна чыкпаган, туугандары тойго келе моминтин бирин бири кучакташып жаттаган, казан оттон түшпөгөн, балдар атынан түшпөгөн, кыздар уяттан түшпөгөн, күнөттөн сайын кулду күрүп, мейманы күндө күчтөгөн, ала тоолук кыргыз жүрдүм, кутуман кечиңиздер менен, ассалам алейкум деп биз той баштайбыз. Меймандар келиңиздер, күлүп турала, жылмайып турала, жакшылыкка арнап ушундай бир алакандарды катуураак чаап туралы. Биз демек бүгүнкү салтанаттуу тоюбузду той ээлери, жакшылык ээлери, Кудай кошкон кудагыйлар, Сапарали жана Гүлша эрдин ата энелерин чакырала. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Ассалому алейкум. Алыстан жакында келген кудаандагар, ата разы, кудай разы дейт. Кыргыздагы мусулман жай намазын жайгандар, кыргыздагы мусулман саждага баш салгандар, ата энени урматтап сыйлагандар бактылуу болот деп айткан 7-чи кылымда пайгамбар Мухаммед алейхиссалам. Түн уйкусун төрт бөлүп кичинеңден баккан ким? Кичин эле жоголсоң издеп сени тапкан ким? Бул албетте апалар, апалар бар болсун дейли. Кендигин билбейм, бирок бейиш эненин таман астында. Тойду эжем туп-туура 26 жыл күттү туугандар. Келиңиздер, мүмкүн болсо 26 секунд бир үзгүлтүксүз катуураак бир кол жаап коюңуздар. Красавица, какой-то хорошо. Я?
Жок, болбойт, уже бүттү, ал танда койдун. Мага жакты да. Канасыз сүйлөмөсүз. Керексиз, бу жака төрөмүз. А, сизге ошол жак утау. Утау. Өтүңүз анда. Утаңыз, жака. Балдарым, нормал, э? Бүгүнкү салтанат тойубузда 2 жаш бактылуу болсун деп күлүп жайнап, жакшылыкты арнап турган жалпы көк таш эле барсыңар. Нормально согутал. Да, если что, хату били, мы сегодня точно деньги полосар кинемся. Да, ты тут поехал. Азыр биз шыныгы бийди баштайбыз. Катуураан колдоп коштоп туралар. Чок да бийди эле. Көргөндөр тан берсин. Жүрөктөн жүрөк жайында баштайбыз. Ойноп кеттиңиз, боп кеттиңиз. Демек даярбыз ба? Хужумдуктар кол чапканга, кыйкырганга даярсыңарбы? Баштадык анда. Хужумдун кыздары аласыз. Урматтуу меймандар, азыр мындай чечүүчү музыкант Үскөлгө чынбы жалганбы, бирок бир аз угуп калдым. Путевка. Ака, путевка. Демек даярбыз э жаштар. Азыр туугандар Кыргызстанда популярдуулугун аябагандай чогорулаткан бул кайсы ырчы туугандар? Кайрат Кыргыз. Күчтүү экендигине сиздер өзгөчө кыйкырып, көрмөндөр колдоп коштоп турасыздар. Айтыш жок. Алдыңыздарда Жан-Клод Ван Дам бий менен баштадык. Ата, чечим, чечим, чечим.